Алай болду. Када жакшымы? Исми нормально, атын? Нурбой? Ай, молодец. Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев 5 туулган үй бүлөгө 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Жашоо шарты оор, туруктуу жашаган жери жок үй бүлөнүн улуусу Наргиза Жүдүмүшова ушул жылдын 28 октябрында УКМК жетекчисинин атына жардам сурап кайрылган. Ал учурда батирлеп жашап жүрүшкөнүн, күнүмдүк тиричилиги үчүн идиш жууп акча тапканын жазган. Ошондой эле 2002 жылы туулган жалгыз энеси биринчи топтогу майып Көзү Азиз экендигин билдирген. Мына сага беребиз. Карма. Чоң рахмат. Мына эжелерин кардашдарымдын чогуу жашап жүргөн, Рахмат сизге. Аталган бир туугандардын атасы 2012 жылы, ал эми апасы 2007 жылы оорудан улам каза болгон. Бул аралыкта Жүдөмүшова бир туугандарын өзүнүн карамагында багып чоңойткон. Энеси майып болгондуктан аны дарылоого да каражаты жетишсиз. Бир туугандар турак жай маселесин чечүүдө буга чейин бир нече жерге кайрылып көргөн, бирок жыйынтык болгон эмес. Кайрылганыма көп эле болду, эч каралбай. Ошо урматтуу Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылып, жакын эмеде эле каралып, мынакей жакшы буйруса үйгө жеттик. Эч каралбай, эч ким жардам бербей койгон ушуга чейин. Ыраазыбыз, Алла ыраазы болсун. Өтө кыйналганбыз. Ошо ыраазыбыз, бактылуу болсун, ден соолуктуу болсун. Азыр аябай кубанып да турабыз, эмне деримди да билбей. Ошо биринчиден Камчыбек Кыдыршаевичке чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошо канча деген жардамга муктаж адамдар көп да негизичи, үй жоктор. Ошол канча деген адамдардын ичинен бизди карап, ушул бизге жардам берген үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз Камчыбек Кыдыршаевичке. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев менен болгон жолугушуудан кийин бир туугандар жаңы батирине барышты. Турак жай Бишкек шаарында жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде орун алып, заманбап шартта. Жаңы ак өргөсүн көргөн бир туугандар кубанычтуу сезимдерин тең бөлүшүп, мындай мүмкүнчүлүктү түзүп берген Камчыбек Ташиевке ыраазычылыктарын билдиришти. Алла ыраазы болсун. Сонун чоң комнаталар экен. Жакты, ремонту менен. Алла ыраазы болсун. Күткөн эместен да сонун болуп тур, аябай жакшы. Бул ата-энелердин үйү болгон эмес, булар кичинесинен жетим калган да. Кичинесинен ушу менин аялым, келинчегим ушуларды карап өстүрдү да, мынча болуп калып калган да. Ошонун аркасынан эми ушинтип жүрүштү да. Анан мен попал болдум, мен булар менен сүйлөшүп, турмушка мени алган. Ошондон булардын атасы болдук, мен бул бирөө апасы болду. Ушинтип карап өстүрүп чоңоюп жүрдүк да. Мына ушунчалык сүйүнүп турабыз. Рахмат, чоң Алла ыраазы болсун, көп жашасын. Ушунчалык кубанычта жүрүк. Азыр эмне деп сөз айтсак да билбей турам, бирок ушунчалык сүйүнүп турабыз биз. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, регион Бишкек.